Кадыр Нуркожоевич, мен айта турган сөзүм мындай да. Мен өзүм дене тарбия институтун 1990-жылы бүткөм. Эркин күрөш федерациясынын чечими менен, ошонун выбору менен Шералы Сыдыков атындагы олимпиялык резервдер окуу жайына машыктыруучу болуп келгем. Ал жерде 28 жыл иштедим. Өзүм СССР спорт чеберимин, эркин күрөштөн Кыргызстандын эмгек сиңирген машыктыруучусу болдум. Бирок биз, спортчулар, баардык нерседен айта беребиз, айта беребиз, бирок эч убакта болгон көйгөйдү ачык айтпайбыз. Баарыбыз эле жашырып, эмне, тиги менин тууганым, менин досум деп. А эмне үчүн биз жашырышыбыз керек? Жана дагы мага бирөөлөр айтты, муну айтпаңыз, тигини айтпаңыз деп. Макул дедим. Кечээ дагы, мурдагы күнү бирөөлөр айтты, сен ачык айтсаң, акчасы бар немелер эртең бир күнү сени өлтүртүп коет, сен бала чакаңа бирдекени салып же сени милицияга алып барып камап коет, ошондуктан сен эч нерсени айтпа да, оозуңду жаап, барсаң жөн отур деди. Бирок мен ошондой эле отурайын десем, менин ички сезимдерим жана жүрөгүм айтып атат, сен антип отурба, өлүм баары бир ар бир адамдын башында бирөө айтышың керек деп. Мен айта турган нерсем, 2 жыл мурун, 2018-жылы мен жана Мусабаев, Бекбанов, Асылбеков, Искенов агайлар баарыбыз законсуз интернаттан айдалганбыз. Мына жерде интернаттын выпускниктери баары турат. Эч кандай закону жок эле бизди айдап жиберген. Ошол кездеги биздин Аманкулов деген министрге келип биз кайрылдык, карап коюңузчу деп. Ал киши бизге кагаз жазып берип койду, бизде аттестационный комиссия деген жок деп. Аттестационный комиссия жок болсо, эмне үчүн аттестацияны өткүзүп, анан жамандап туруп бизди кетирет? Мен өмүрүмдүн баарын спортко бердим. 23 жашымда, 90-жылы ошол жерде выбор менен келип, интернатта калып, тренер болуп иштегем. Мына быйыл 30 жыл болуп атат институт бүткөнүмө. Бирок кор болуп, талаага бизди ит катары айдап жүргөн адамдар ошол жерде дагы отурат. Баягыда бүт интернаттын выпускниктери, ата энелер баарыбыз келдик да, митинг да кылдык, баарын кылдык жана жаңы болгон министрге айттык, мындай коррупционерлер кетиш керек деп. Жок, кетпей эле дагы отурат. А биз келип туруп, бала, муну кылсаң болот эле, тигүү деп жаңы министрге айтсак, ал болсо айтат, 20 күн мурун айткан, 20дан ашык жаман иштери бар экен, анын баарын аудит текшерди, бухгалтер кол койду, бирок тиги директор кол койбой жатат деп. А биз айттык, эмне койбойт десек, мен акт түзүп өткүзөм деген. Бүгүн мына 26 күн болду, али кеч өтө элек. Биз ошол барган элдердин баары барып атабыз, жок. А биз ойлоп атабыз, ал жаш баланын үстүнөн, значит, давление болуп атат, ак үйдөнбү, көк үйдөнбү, мүмкүн ошо депутаттар келип неме атып атабы, ал баланы иштетпей атат. А коррупционер болсо отурат. Анан көп жерде эле жанагылар айткандай, акчасы барлар соттон утуп алат экен, бизге окшогон байкуштар айла жок, 2 жылдан бери жумуш жок. Мына астыңызда турабыз, жумуш жок, талаада жүрүп атабыз. Канчадан эмгектерибиз кетти. Кечирип коесуз, мен сөзүм аягына чейин чыгып коеюн. Анан айта турган сөз, мына жерде отургандардын баары билет, баары билет, бирок баары ооздорун жаап отурат да. Мына даже ошо менен чогуу сапарда жүргөндөр отурат, алдыда отурат, артта отурат жигиттер. Мен айтат элем, бирөөлөр айтты, сен айтып койсоң, ошол сөзүң үчүн сотко камаласың деп. Ой, айланайындар, бир кезде бузукулук кылып, сойку кыздарды башка мамлекеттерге апарган адам кайсы адамга тарбия берет жана насаат айтат, ошону айткылачы. Аны мына жерде отурган баарыңар билесиңер, бирок баарыңар оозуңарды жаап отурасыңар. Өзүңөр элестеткилечи, эмне деген заманга баратабыз биз? Мынауындай башка түшкөн оор нерсе. Мисалы үчүн, мына берилер, бирөөлөр отуруп күлүп атат чылдыңдап, а байкуш болуп калган туруп. Ооба, азыр мен байкуш болуп калдым, бирок эртең сен да байкуш болуп калыш ыктымал. Ошол эле көпес болуп отургандар, башкалардын баары байкуш болуп калышы ыктымал. Эмне үчүн биздин аксакалдар аксакалдыгын айта албайт, караларыбыз калыстыгы жок жүрөт? Эмне үчүн биз бас болуп баратабыз? Мына бу жерде Каныбек агайыбыз отурат. Биздин спортчулар мына жекме жек чыкканда кимдин астында тизе бүгүп, кимге кулдук курдук эле? Дайыма уран көтөрүп, Манастын атынан, жерибиздин атынан келип туруп, биринчиликтерди алганга аракет кылып жүрдүк го баарыбиз. Канча деген уландарды тарбияладык. Анан эми дагы айта кеткен нерсе, өзүбүздүн көйгөйдү айттык, эми дагы бир көйгөй. Биздин жазуучулардын арасынан, мүмкүн уккандар жаман көрүшү ыктымал, канча деген эл баатырлары бар, артисттерден бар, бирок алардын ийгиликтерин карасак, ушу Советтер Союзунда, чөлкөмүндө жана башка да экен. Ошондой эле биздин бир гана Чыңгыз Айтматовду 137 мамлекет билет экен, башкасын көптөр деле билбейт. Но Советтер Союзу билбесе, а спорттун эң жетишкен жери бул олимпиада. Европанын эки жолку, дүйнөнүн төрт жолку олимпиада оюндарынын чемпиону Каныбек Осмоналиевке эл баатыры деген наамды берип койсо болбойбу? Же бир кыргыз эли ошондой баатырларды өлгөндөн кийин гана сыйлайбызбы? Мына марафондон дагы Сатымкулга чейин да эч ким болбоптур марафондон бронзаны алган олимпиадада СССРдин мамлекетинде. Адам бери 40 жыл өттү, барбы? Жок. Ал кишибиз өтүп кетти. Өткөндө мактайбыз, Сатымкулда эч ким жок деп. Мына какебиз астыбызда турат, быйыл мына 67ге келип калды. Анан бул кишиге тирүүндө баатырлыкты бербегенде жаман көрбөгүлө, өлгөндө беребизби, айткылачы. Анан мына Шаршен Касенов агайыбыз айтып кетти, стипендия, жумуш деп. Негизи мына жерде өңчөй ач баатырлар отурат. Айлыгыбыз жок болсо дагы баары иштейбиз, анткени биз фанатпыз, анткени биз өзүбүзгө сөз бергенбиз: эртеңки күнү мен Азиянын, дүйнөнүн, олимпиаданын чемпионун чыгармайынча мен бул жумуштан кетпейм деп. Мына жерде отурган тренерлерим бар, булар оорулар, спорт менен ооруп калгандар. Же мен туура эмес айтып атамбы? Анан эмне үчүн биз спорттун адамдарын туура иш кылдырбай, коррупционерлерге жол берип тебелетишибиз керек? Ошого жооп бергилечи. Мына отургандар, мына мен деген жигиттер отурасыңар. Же мен туура эмес айтып атамбы? Анан мына жерде отурган көпчүлүк аксакалдардын бетинен айтат элем: аксакалсыңбы, аксакалдай жүр, тияка бирди сүйлөп, бияка бирди сүйлөбөй, калыстыңар менен жүргүлө. Анан мен ол жерде отурган жигиттерге айтат элем: мына баарыбыз бүгүн Садыр Нуркожоевичти колдоп атабыз, ушул жигит болсо экен, спорттон биринчи чыккан биздин президент таза болсо экен деп. Анткени спорт адамды тазалыкка жана эрктүүлүккө дайындайт, ошого үйрөтөт. Анан мен айтарым мындай: кээ бирөөлөр бар, бул жерден чыгат дагы, кайра башка сөз сүйлөйт. Баягы ата бабабыз бекеринен айткан эмес: эгер ушул жерге келип жакшынакай сөзүңдү айттыңбы, тилегиңди айттыңбы, ошол тилегиңен, сөзүңөн кайтсаң, ата бабалар айткандай, төбөсү ачык көк, төшү түктүү жер урсун демекмин. Эми баарыбызга Кудай ден соолук берсин, сизге да ден соолук берсин. Ата бабабыз айткандай, дайыма атабыз кыргыздын руху Манас атабыздын арбагы колдоп жүрсүн. Сизге ийгилик. Рахмат, рахмат. Мындан ары, Кудай буюрса, ачык айткан сөзүңөр үчүн, кайсыл бир тармакта, спорт тармагында болобу же кайсыл тармакта болбосун, кемчиликтерди айтып, ошонун кантип түздөп кетүү жолдорун көрсөтүп тургандыгыңар үчүн эч ким эч кимди куугунтуктабайт, эч ким эч кимди куугунтуктабайт. Муну мен жеке көзөмөлүмө алам өзүм. Анан азыркы жана айтып аткан проблемаңыз боюнча 20 күндөн бери чечиле албай, арыз менен кайрылып коюңуз, шайлоодон кийин карап териштирип берейин. Каныбек агай кыргыз эл баатырлыгына татыктуу. Мен азыр эми кандидатмын да, азыр бүгүн бере албайм. Иштеп турганда ондогон бир тизмелерди алып келишти мага: ушу жылдын аягында ушундай награда бере коюш керек, анан жыл бүтүп атканда жылда берип атабыз деп. Атам тааныбаган фамилиялар да, жаш балдар жүрөт, жаш кыздар жүрөт. Анан мен сразу андайды токтоттум, уят болот. Мындан ары сыйлыкты жөн эле баягы налево направо чача бербейлик. Эмгеги сиңген, жашы эң жок дегенде бир 30дан жогору болуп, мындай элге таанылып, эмгеги сиңгендерге берели. Мындан кийин эми баягы бир эки жолу трибунага чыгып ырдап койгон үчүн эле, сахнага чыгып койгон үчүн эле эл артисти, эл баатыры дегендерди бере бербейли деп мен токтотуп салганмын. Кудай буюрса, муну дагы баягы илгеркидей кылып, ошол эле мезгилде мына татыктуу агаларыбыз, мен мисалы билген эмесмин, азыр мына угуп атамын, ушундай татыктуу агаларыбыз, эжелерибизге беришибиз керек да. Эң туура айттыңыз, биз кыргыздар тирүү кезинде адамды сыйлап алганды баягы көнүшүбүз керек да. Адам өтүп кеткенден кийин, өмүр өтүп кеткенден кийин, анан ии жакшы эле, мындай иштерди кылды эле деп, анан кийин өлүп кеткенден кийин анан сыйлап калабыз да, баягы китеп жазабыз ал боюнча. Ошон үчүн тирүү кезинде неме кылып коелу, буга сөзсүз көңүл бурабыз.